Сабагыңыз үчүн акысыз оюндарды жасап үйрөнүңүз. Ооба, дал ушул оюндарды акысыз жана бир нече кадам менен сиз да жасай аласыз. Ал үчүн менин каналыма катталып, лайк басканды унутпаңыз. Анда эмесе кеттик. Каалаган браузериңизге кирип, ChatGPT деп жазасыз. Сизге сабагыңыз үчүн кандай оюн керек, кеңири баяндап жазып бериңиз. Ал сизге керектүү промпту түзүп берет. Промпту копия кылып, Gemini платформасына киребиз. Жаңы терезе ачып, Gemini деп жазасыз. Дал ушул сайтты басып киребиз. Кирген соң настройкалап алабыз. Инструментиден Canvas'ты белгилейсиз. Бул тараптан Дома ШД туруш керек. Про версиясын колдонсоңуз да болот. Көчүрүп алган промптубузду ушул жерге жайгаштырып жөнөтөбүз. Бир аз күтүп турабыз. Биринчи бизге код ачат, андан соң бизге оюнду түзүп берет. Эгер жакпаса, оңдоолорду түзөтүп, башынан жазып жибересиз. Кантип бөлүшөбүз? Поделиться басабыз. Копировать контент эмес, поделиться дагы бир жолу басасыз дагы, ссылка чыгат. Ссылканы сканировать кылып, ссылканы көчүрүп, каалаган платформаңызга алып кирип жайгаштырабыз. Мен Телеграм каналыма алып кирип койдум, ссылканы жоготуп, издеп калбоо үчүн. Каалаган учурда балдарга коюп берсеңиз болот. Сизге жаккан болсо, каналыма катталып, комментарий, оюңузду калтырыңыз.